Агазол НПК жер семирткичтеринин кандай түрлөрү бар жана алар кайсы өсүмдүктөргө берилет? Негизи эле НПК деген эмнени түшүндүрөт? Эң биринчи биз НПК деген эмне деген суроого жооп берсек, НПК бул азот, фосфор жана калий элементтеринин кыскартылган аталышы. Бул үч элемент тең өсүмдүктөргө эң маанилүү болгон элементтердин бири. Ал эми биздин Агасол жер семирткичтерибизде бул үч элемент тең бар. Бизде Агасолдун төмөндөгү түрлөрү бар: Агасол НПК 10-54-10, Агасол НПК 10-40-10, Агасол НПК 5-10-43 жана Агасол НПК 21-21-21. Бул жер семирткичтерди өсүмдүктүн баардык түрлөрүнө колдонсок болот. Дан өсүмдүктөрүнөн тартып мөмө бактарга чейин колдонууга сунушталат. Өсүмдүктүн түрүнө карата НПК формасын кантип туура тандоо керек? Өсүү жана жашыл массаны көбөйтүү үчүн биз азотту көп камтыган жер семирткичтерди сунуштайбыз. Ал эми гүлдөө процессин жакшыртуу үчүн жана ошондой эле тамырларын чыңдоо үчүн фосфорду көп камтыган жер семирткичтер сунушталат. Ал эми түшүмдүүлүктү жогорулатуу үчүн жана мөмөлөрдүн түшүмүнүн сапатын жакшыртуу үчүн калийди көп камтыган жер семирткичтер сунушталат. Агасолду башка жер семирткичтер жана пестициддер менен аралаштырып берсе болобу? Ооба, Агасол жер семирткичтери көпчүлүк пестициддер жана агрохимикаттар менен айкалыштырып берсе болот, бирок бул аралашманы жасоонун алдында шайкештикти текшерүү сунушталат. Өсүмдүктүн баштапкы өсүү этабында Агасолдун кайсы түрүн колдонуу сунушталат? Өсүмдүктүн баштапкы өсүү этабында Агасол 10-40-10 деген эң идеалдуу вариант болуп саналат, анткени бул жакта фосфордун камтылышы көп. Биз билгендей, фосфор тамырлардын чыңалуусуна жана алардын күч алышына жардам берет. Гүлдөө учурунда кайсы Агасол түрүн колдонуу керек? Гүлдөө жана мөмө байлоо учурунда биз Агасол 10-54-10 формуласын сунуштайбыз, анткени бул мөмө байлоо жана гүлдөө процессин жакшыртуу үчүн фосфордун эң жогорку деңгээли камтылган. Мөмөлөр байлап, бышып жаткан мезгилде Агасолдун кайсы түрүн колдонуу керек? Мөмөлөр байлап, бышып жаткан учурда биз Агасол 5-10-43тү сунуштай алабыз, себеби бул жакта калийдин жогорку камтылышы өсүмдүктөгү мөмөлөрдүн сапатын, алардын даамын жана ошондой эле сакталуу мөөнөтүн жакшыртууга жардам берет. Агасол жер семирткичтери жөнүндө дагы да кененирээк маалымат алуу үчүн төмөндөгү номерлерге байланышыңыздар.